Баарыңыздарга салам достор. Биз анда эмесе бүгүнкү жолугушуубузду баштай берсек болот. Бүгүн бизде конокто Дастан Мираж. Сиздерге өзүнүн басып өткөн жолу менен буюрса бөлүшөт. Саламатсызбы Дастан мырза? Саламатсыздарбы? Угулуп атабы, жакшы элеби? Ооба, мага угулуп жатат. Чатка плюс белгисин жазып койсоңуздар болот. Мен анда эмесе баштай берейин. Биздин бүгүнкү жаңы коногубузга жана жаңы угармандарга үнүм жаңырбай элеби менин, ошондой айтып коесуздарбы? Кичине жаңырады окшойт. Азыр эми жаңырбай атат, Анда эмесе мен бүгүнкү жаңы коногубузга жана жаңы угармандарга алгач чөйрө жөнүндө таанышуу видеосун коюп берейин. Аны көрүп алып, биздин бүгүнкү вебинарды баштасак болот. Чөйрө бул ар түрдүү адамдар чогулуп, ой пикирлер кайчылашкан жана идеяларды ишке ашыра турган жер. Эң кызыктуусу, ал адамдар ар түрдүү тармакта иштешет жана бири-биринен ой жүгүртүүсү менен, тажрыйбасы менен, жөндөмдүүлүгү менен айырмаланышат. Бирок алардын мүдөөсү бир, жок нерседен сонун идеяларды жаратуу жана ал идеяларды ишке ашыруу. Чөйрөдө реалдуу адамдар менен реалдуу кадамдарды жасайсың. Мен оюмча бул долбоордун келечеги чоң. Чөйрөдө креатив абдан көп, чөйрөдө позитив абдан көп. Энергияга бай, айтып кеткендей адамдар иш алып барышат. Мага эң жаккан жери, ал жакта географиялык чектөө жок. Дүйнөнүн кайсы тарабынан болсо дагы адамдар чогулуп, иштеп, идеяларды, коомго керектүү сонун идеяларды ишке ашыра алышат. Улуу кичүүгөй дайыма бири-бирибизге жардам беребиз. Биз ар бирибиз ар кандай болсок дагы бизди бир максат бириктирет. Бул өнүгүү, өсүү. Максаты бир чөйрө. Ар кандай кызыктуу идеяларыңар болсо, ошолорду чөйрө аркылуу чогуу ишке ашыргыла. Маалыматтарды чөйрө.com сайтынан алсаңыздар болот. Чөйрөнүн негиздөөчүлөрү Бакыт Адишев, Асамат Токтоконов, Тимур Моон жана башкаларга ыраазычылык билдирем. Чөйрө менен сиз идеяңыздарды ишке ашыргыңыз келеби? Андыктан сиз дагы чөйрөгө кошулуңуз. Чөйрө бул круто. Мынакей ушул менен кыскача болсо да маалымат алдыңыздар деп ойлойм. Дээрлик ушундай, анан бизде бүгүнкү коногубузга да атайын мен суроолорду топтогонбуз. Азыр ошол презентацияны ачып коеюн. Эгер кандайдыр бир суроолор болсо, сиздер да чатка жаза берсеңиздер болот. Анда эмесе биринчи Дастан мырза, эгер кааласаңыз өзүңүз боюнча тааныштыра кетсеңиз болот. Кимсиз, кайсыл жерден колунусуз? Андан кийин биздин суроолорго өтөлү. Микрофонуңузду жандырып алыңыз. Угулуп атабы, Угулуп атат. Менин атым Дастан, фамилиям Боркошев. Мираж — это псевдоним десем болот. Атамдын аты Мираж. Графический дизайн менен мен негизи университетте окуганда дизайн тармагында окуган эмесмин. Мен негизи филология тармагында окугам. Бирок баары-бир ошол окуум бүткөндөн кийин дизайнга кызыгып, дизайн тармагына кирип келгемден анан көп жылдар дизайнер болуп иштеп жүрдүм. Компанияларда, андан кийин фрилансер болуп да иштеп жүрдүм. Бир убактарда каллиграфия, леттеринг жактарына кызыгып аябай. Андан кийин ошол каллиграфия, леттеринг аябай шрифттерге жакын болгон үчүн шрифттерди аны жасап көрдүм. Кыргызстанда негизи эч ким мындай шрифт жасаган дизайнер жок да негизичи. Андан кийин дизайнер болуп иштеп жүрүп, бир чоң компанияда азыр иштеп атам. Азыр маркетинг жагында иштеп жатам.
Toybox компаниясын билсеңиздер керек. Toybox компаниясынын маркетинг бөлүмүнүн директору болом азыр. Ошого билбейм, азыр бизде аудиториябыз ким биякта угуп аткандар, ошого жараша мен темалар бар болчу. Негизи мурда мен лекция өткөндөрдө ошол темаларды сиздерге кайра айтып берсем болот. Мен оюмча 3 темага кирсек болот же 3 теманы кыскача мындай обсуждение кылсак болот дейм да. Биринчи бул негизи дизайн тармагы, графический дизайн боюнча. Экинчиси ошол эле каллиграфия, леттеринг, шрифттер боюнча сүйлөшсөк болот. Анан үчүнчүсү бул дизайнды маркетинг тарабынан карап көрсөк болот, мындай клиент тарабынан карап көрсөк болот. Кантип дизайнда негизи акча тапса болот, кантип клиент менен иштешсе болот деген сферада. Ошого мен ойлойм, азыр бул жерде кимдер отурат, бизде кимдер угуп атат, ошого жараша тема тандасак болот дейм. Бизде азыр көрүүчүлөр IT тармагына жаңы киргендер десем болот. Бир жылы нашып көбү ошол UI UX дизайн курсун окугандар. Жана ошол IT-nin фронт-энд жагында окугандар, окуп бүткөндөр. Инстаграмдардан да жарыялар кеткен, ал жактан балким ушул сферада иштегендер болушу мүмкүн, сизди тааныгандар. Жакшы. Өзүңүздөр айтыңыздар, эгер жазсаңыздар деле болот го дейм, мисалы үчүн. Чатка жазыңыздар, сиздерге кайсыл тема кызыктуу болсо, балким биздин бүгүнкү коногубуз ошого жараша темада айтып берет. Чатка жазгыча мен буга чейин даярдалган суроолорду окуп бере берейин сизге. Сиз жооп бере бериңиз. Графикалык дизайнда негизи ошол көптөгөн багыттар бар. Ошол сиз айткан леттеринг, иллюстрация, логотип дизайны, веб дизайн. Сизге эмнеси көбүрөөк жакты? Кайсы багыт? Негизи мен өзүмдүн бир ушундай характериме байланыштуу же ушундай бир минус десем болот, же бир жагынан плюс деле бул. Бир тармакта көпкө жүрө албайм да. Мага дайыма бир жаңы нерселерди үйрөнүп турбасам, бир тармакта скучно болуп кетет да, мындайча айткандачы. Ошого бардык тармак өтө кызыктуу тармактар. Бир туруп эле тиге кызыгып кетем, кайра буга кызыгып кетем, бирок графический дизайн бул баары бир бул мындай акчага байланыштуу, мындай клиент менен иштеген нерсе да булчу баары бирчи. Леттеринг, каллиграфия бул кичине художественный тармактарга тиешелүү, мындай художниктерге жакыныраак нерсе десек болот да. Иллюстрацияны деле ошого жакындатсак болот, бирок иллюстратор деген өзү бул бизнес тармагына мындай акчага жакыныраак тармак десем болот да, мындайча айткандачы. Бирок бул жерде графический дизайн негизи Кыргызстанда, бизде Кыргызстанда графический дизайнерлер аябай бизге востребованный, азырчы керек болуп аткан профессиялардын бирөөсү. Ошого графический дизайнга көпчүлүгү киришет. Анан графический дизайндан мисалы үчүн логотип жасагандар, фирменный стиль жасагандар, ошол эле веб дизайн тармактагылар аябай востребованный тармак десем болот. Эгер ушул нерсени жактырсаңыз, өзүңүзгө жакса, ушул жерде өзүңүз тапсаңыз, бул өтө жакшы нерсе да. Рахмат чоң. Кийинки сурообуз болсо, Дастан мырза, сиздин жумушуңузда эң кыйын нерсе эмне? Же болбосо сиздин эң жаман көргөн нерсеңиз кандай? Ол графический дизайн тармагында билбейм, мага эң жакпаган нерсе бул клиенттердин сабатсыздыгы менен иштешүү да. Анткени бизде Кыргызстанда, бизде Советский Союз болгон, андан кийин ага чейин мындай ушундай болуп түзүлүп калган. Бизде көпчүлүк элдерден вкус жок да, мындайча айткандачы. Мисалы үчүн дизайнерлер деле дизайнерлер түшүнөт, мисалы үчүн бир нерсени жасаганды, художественный жагыны канча даражада жакшы болгонун дизайнерлер бири-бирин түшүнүшөт да, бирок клиенттер аны билбейт да. Анан
Мисалы үчүн ал клиент ал өзүнүн мисалы үчүн бир бизнеси бар, ага логотип керек, фильмдин стили керек, мага ушундай логотип керек дейт. Анан жакшы варианттарды жасап берсең, жакпай калышы мүмкүн да. Анан айла жок, ошол өзү каалагандай кылып жасап бересиң да. Айлаң жоктугунанчы, анан аны же портфолионго кое албай кыйналасың, же өзүң өспөйсүң ал нерседен, же кыйратып деле акча бербейт да көбүнчөчү. Кийин бул жерде ошого менин оюмча колдон келсе жакшы вкусу бар клиенттерди таап алып, ошолор менен иштешкен эң жакшы нерсе да. Ошого кээ бир компаниялар бар бизде, мисалы үчүн акчалары бар, бүт бар жогу бар, бирок вкусу жок болгон үчүн дизайн жагынан, реклама жагынан аябай начар да. Анткени жакшы дизайнерди таап биле албайт, же тапкан болсо деле ошол дизайнерге дагы мондай кылып жасап бер деп туруп алышы мүмкүн да. Бирок эгер дизайнерлердин арасынан, биякта дизайнерлер отурушат да, болом дегендерчи. Сиздер эгер ошол психологияны, клиенттин психологиясын жакшы түшүнүп алсаңыздар, кантип иштешкенин түшүнүп алсаңыздар, бул аябай сонун нерсе да. Клиентти алдап өзүңүн кылганын кылып коесуң, чын эле албетте коммуникация маанилүү. Да, бул клиент менен иштеген, бул мен ойлочумун мурда дизайнер болуп жүргөндө, мисалы үчүн 80-90% сенин дизайнерлигиң, сенин опытың, сенин навыктарың бул керектүүрөөк нерсе деп ойлочумун. Бирок иштеп көргөндөн кийин, ушунча жыл иштегенден кийин 70% сен клиент менен кантип иштегендигиң, сенин дипломатия кантип билгендигиң, психологияны билгендигиң көбүрөөк керек экен да. Анткени сен кээ бир дизайнерлер бар, бизде иштешкен дизайнерлер бар. Анча жакшы дизайн болбосо деле ошону сатып ийет да, клиенткечи. Кээ бир дизайнерлер бар, өзү жакшы иштешкенден билет, жакшы дизайндан жасайт да, ошону өткөргөндөн билет. Дизайн жасаган ал бир эле тарап да. Ошол дизайнды плюс ошол клиентке жакшылап түшүндүрүп, жеткирип, ошону саткандан бул өзүнчө бир тармак да. Түшүнүктүү. Эгер суроолор болсо чатка жаза бериңиздер, урматтуу көрөрмандар. Анда эмесе кийинки суроо. Учурда жалгыз иштеп жатасызбы, фрилансерсизби, же түзүлгөн командаңыз барбы? Буга менимче жооп бердиңиз окшойт да. Маркетинг сферасында. Маркетинг сферасында иштеп атам азыр. Тойбосто, Тойбос компаниясына башында биз ошол бардык эмелерин жасап бергенбиз, фильмдин стилдерин, ошол дизайн жагынан киргенбиз, анан иштешип жүрүп, анан акырын реклама бөлүмүнүн башчысы болуп калдык, анан кийин ошол маркетинг боюнча карап калдык да азыр. Карьераңызды баштаганда сизди өнүктүрүүгө жардам берген, шыктандырган устатыңыз болгонбу? Орусча айтканда наставник. Же өзүңүз өз алдынча үйрөнгөнсүзбү? Негизи мындай алганда самоучкамын, өзүм үйрөнгөнмүн. Бирок ошондой болсо деле албетте бизде Кыргызстанда жакшы дизайнерлер бар. Ошолор мага үйрөтүшкөн. Мен курстарына баргам, сабактарына өздөрүн карап, бир эмелерим болсо сураганмын. Ал кайсы дизайнерлер десе, мисалы үчүн бизде эң мындай көптөн бери иштеп жүргөн дизайнер бар, Алексей Лысогоров деген. Көптөгөн компаниялардын логотиптерин, дизайндарын, упаковкаларын жасап берген, тамактарын. Андан сырткары мен дагы бир жакшы дизайнер досум бар болчу. Азыр билбейм каякта иштеп атат, жоголуп кетти. Бирок аябай таланттуу бала болчу, Искендер деген, Искендер Асаналиев деген. Ушул анан Марсель деген бир бала бар, жакшы, аябай ушул балалардан мен көрүп, аябай шыктанып, алардын жумуштарын көрүп, азыр деле көрүп аларды мындай жакшы көрөм жумуштарыны. Сиздер деле катталып аларды мындай көрүп турсаңыздар, Кыргызстанда эң жакшы менмен деген дизайнерлерди билип да. Бирок Кыргызстанда бир жерде графический дизайнды үйрөнүш
билбейм азыр кандай болуп калды, бирок биздин убакта үйрөнгөнгө жер жок болчу да, анткени жаңы профессия да болчу, тем более биз эмеден Советский Союздан бөлүнүп чыкканда, Советский Союзда дизайнер, графический дизайнер деген тармак жок болчу да. Анан университеттерде графический дизайн факультеттери бар болчу, бирок мугалимдер жок болчу да ал жерде, жакшы мугалимдер. Ошол эле сүрөт мугалимдери сабак берчү. Анан айла жок көп бар дизайнерлер өздөрү үйрөнгөн да, көпчүлүгү элечи. Азыр курстар аябай эле чынында көбөйүп кетти. Кайсыл жерге барбаган курс, кайсы курстан барыңды билбейсиң. Азыр аябай курстар көп, менин оюмча. Билбейм, азыр бир жерге барып билим алса болсо керек, дизайн боюнча. Бирок ошондой болсо деле бул дизайнда 3 тармакка бөлөм да дизайндычы. Бул биринчиден технический навыктар. Бул ошол эле Photoshop, Illustrator, CorelDraw'ну билген да, 3D'ни билген. Экинчи тармагы бул художественный вкус да. Ошол композицияны түзө билүү, ошол цветтерди бири-бирине шайкеш келтирүү, кантип коюу, ошону гармоничный кылуу да, мындайча айткандачы. Бул бир сенин навыгың да. Анан үчүнчү навык бар, бул идеяларды табуу да. Бир идеяны табып, ойлоп табып билүү да, мындайча айткандачы. Бул үч нерсени өнүктүрүш керек да, дизайнер болуу, жакшы дизайнер болом дечи. Туура, ошо. Сиз бир интервьюда интроверт экениңизди айткан экенсиз. Ошол боюнча суроо. Негизи интроверттер уялчак болот, эл арасынан тартынат, кандайдыр бир критикадан, сындан коркушат. Ошол нерселерден сиз кантип чыккансыз? Кандайдыр бир сындардан тартынып, мисалы, каттуу сын айтылганбы сиз тарапка? Жок, эч кимди эле сынабайт. Мага мындай тескерисинче бирөө мактаса аябай жаман болом да. Анткени уялып, жаман болуп, мындай центр внимания деп коет да, кыргызча кандай болот? Центр внимания болгон мага аябай жакпайт да. Анан ошого курстарды деле жана каллиграфия, леттеринг боюнча бир жылда бир жолу өткөрчүмүн да. Дизайн боюнча курстарды өткөрчү эмесмин. Каласаңар келип үйрөнгүлө десем, бирок мындай өткөргөн жакшы көрө бербейт элем да. Мугалим болгон жакпайт да, анткени бардыгы сени карашат да бардычы. Ооба интровертмун. Айла жоктон кээде сүйлөшөсүң. Эми көпчүлүгү азыр мен ойлобойт эч ким интроверт деп, бирок айла жок клиенттер менен сүйлөшкөндө, башка бирөөлөр менен иштешкенде, ошол эле дизайнерлер бири-бири менен иштешкенде албетте сүйлөшүп билүү керек да алардычы. Негизи дизайнерлер, программисттер көбүнчө эле интроверттер болсо керек деп ойлойм. Негизи эле IT сферасында иштеген, ноутбукта отуруп иштегендер, Ооба, отуруп алып, мынтип иштеп отурган жагат да бизгечи. Ооба. Биз сиздин шрифттериңиз бир канча шрифттерди чыгаргансыз, ал тууралуу маалыматыбыз бар. Ошол кыргызча аттар менен койгонуңуз дагы да бизди кызыктырат. Биринчи көргөндө таң каласың, анан атын көрүп, анан кызыга баштайсың да, кыргыздар чыгарган окшойт депчи. Ичиңден да ушундай болот. Анан ушул боюнча суроо берели дегенбиз. Бул нерсеге кантип келдиңиз? Идея кантип пайда болду? Кантип баштадыңыз? Бул нерсе ошол дизайн тармагында иштеп жүрүп эле, анан мага сырт жактан клиенттер келе баштады да, анан мага аябай кызыктуу болгону сырт жактагы клиенттер менен кантип иштешсе болот деп ойлоно баштадым. Анан ушундай шрифттерди сатса болот экен, вообще дизайнды сатса болот да. Азыр делечи Кыргызстанда отуруп алып дизайнын сатсаң болот, оңой элечи. Ошол эле веб дизайнды деле сатса болот азыр. Ошентип анан мен аябай шрифтке кызыктым. Шрифттерди сатып көрөйүнчү кандай болот экен деп. Анан биринчи шрифтимди, Таңгак деген шрифтти жөн эле мындай бесплатно чыгарып койдум да, кандай болот экен депчи. Бирок көп убакыт кетти аны жасаганга. Шрифтке убакыт аябай көп кетет жасаганга. Ар бир тамганы жасап чыгасың, анан тамганы жасап чыккандан кийин ал бүткөндөн кийин бул технический жагы бар да.
программага койгондо аралыктарын коюп чыгышың керек, кернинг деп коет. Анан ар кайсы компьютерге койгондо туура чыгыш керек ошол шрифттер. Ошолор бүт чыкканча эле бир айың өтүп кетет да. Бирок ошондой болсо да билбейм, кызыкканымдан кылгам да. Анан шрифттерди чыгарып көрдүм, анан аябай популярный болуп кетти ошол таңгак деген шрифт. Андан кийин сатканга жасап көрдүм бир эки шрифттерди. Анан карасам сатылды, жакшы эле сатылды. Анан жасап көрөйүнчү деп андан кийин бизде азыр борсок деген шрифт популярный. Анткени таңгак менен борсок популярныйдын себеби бул экөө тең бесплатный болгон үчүн да. Биз да колдонуп жүрөбүз. Анан арасында бул кириллица бар да. Биздин өзүнүн тамгалар бар ошон үчүн. Анан ошол бир фирменный белгилердин бирөөсү деп кыргызча ат коем дайымачы. Анткени билбейм, мындайча кыргызча ат коюп турса башкача көрүнөт өзүмө. Анан Кыргызстанда эч ким шрифт жасабаган үчүн кыргызча шрифт көрсөңүз, кыргызча ат менен, значит, ошол шрифт менен жасаган болом да. Ошого ушундай бир фирменный белги деп койгом да. Балким башка сатып алган кишилер үчүн бул шрифттерди, мисалы үчүн сатка коюлган шрифттерди, бесплатный эместердичи, башка мамлекеттер сатып алат көбүнчөчү. Кээ бирлөрүндө кириллица жок, мисалы үчүн. Анан аларга таң калыштуу болсо керек эмне деген название депчи, бирок ошондой болсо деле башкалар деле испанча аттарды коюп атат, англисче аттар коюп атат, биз түшүнбөгөн деле аттарды сатып алып эле жакшынакай иштетип жүрөбүз. Биздин кыргызча аттарды деле үйрөнүшсүн да. Туура. Кыргызча сүйлөтүп берели акырында деп. Ооба. Биз кыргыз тили ушинтип өнүгөт да, мисалы үчүн ар кандай эмелерди кошуп. Биздин продукциялар башка мамлекеттерге кыргызча тилде сатылса өнүгөт го дейм да. Туура, анда эмесе кийинки сурообуз, илхамдарды кайсыл жактан аласыз? Вдохновение. Кээде илхам жок болуп калат, келбей калат, вообще выгорание болуп кетесиң, ошондой учурда эмне кыласыз, каяктан аласыз? Илхам маселеси менин оюмча бул эң негизгиси бул кругозорго байланышкан го дейм да. Кругозор бул көп нерсени, мисалы үчүн жакшы кинолорду көрүш керек деп ойлойм, жакшы китептерди окуш керек, жакшы музыкаларды угуш керек, жакшы клиптерди көрүш керек. Жакшы нерселерди көрсөң, сен өзүңө көп маалыматтарды чогулта берсең, мындай креативный жакшы нерселердичи. Башында ошол идеялар чогула берет экен, анан бир убакыт келгенде изденип баштаганда эки бир нерсе кошулуп калат же үч нерсе кошулуп калат да. Ошол жерде анан идея пайда болот. Меники ошондой да, башкаларды билбейм. Анан бул биринчи жагы да, мындай романтический жагы да, мындайчы. Бирок негизи идея келбей деле калышы мүмкүн. Мисалы үчүн сага клиент келип, сенден мындай нерсе жасап бер десе, ал жерде идея келбей калышы мүмкүн да. Ошого бул экинчи методика бар. Бул методика урдамай деген методика. Мен ачыгын эле тиги бир лекциямда айтканмын, кантип идеяны вообще кантип урдаш керек депчи. Урдаган дегенде, мисалы үчүн напрямую эле, мисалы үчүн логотип турат, же болбосо бир упаковка турат, ошону эле алып урдап алмай эмес, ошону мисалы үчүн кантип туура идеясын, ошол өзүнүн суть основасын кантип алыш керек да, идеянычы. Ошону алганда, мисалы үчүн ошону түшүнүшүң керек. Упаковкага, мисалы үчүн ошол дизайнерге кантип идея келген да. Ошонун методикасын колдонуп туруп чыгарып аласың да ошол идеянычы. Ошол. Анан кээ бир нерселер бар, мындай көрүп коесуң да, ушундай нерсе жасаса сонун болот экен деп жазып коесуң. Ошондой болгондо идея деле мындай творческий кризис болбойт го дейм да. Творческий кризистин эң негизги проблемасы бул эме деп ойлойм да. Биз ойлой беребиз да, адамдарчы, өзүбүз бир нерсени ойлоп табабыз депчи, мындай туруп эле чыккатып таап алабыз депчи. Жок, андай эмес, эч качан андай болбойт.
албетте биз башыбызга чогулткан көп информациялардын арасынан чогулуп бир нерсе чыгып калышы мүмкүн. Ошону эле искусственный жасаган бул ошол уурдап алмай да. Ошентип ойлойм. Кошулам. Буга чейинки суроодагы как раз bundan кийинки суроодо ушундай болчу. Идеяларды кантип сапаттуу көчүрүү керек, уурдоо керек. Анткени чын эле карасаң баардык нерсе уже бар. Эмне кылам, эми кылайын десең уже бар. Азыр дизайнерлерге аябай эле кыйын болуп калды, анткени логотип жазса бирөө окшош болуп калышы мүмкүн да, спокойно, анткени тем более бир простой форма болсо окшош болуп калышы мүмкүн. Бирок уурдагандан, менин оюмча, уурдагандан коркпош керек, бирок уурдаганды туура уурдаш керек. Мисалы үчүн дизайнерлер алат дагы ошол сыртын эле уурдап алышат да. Сыртын эле уурдап алышат, жок, сыртын уурдабаш керек, именно ошол өзүнүн суть идеясын уурдаш керек да. Анда эмесе чаттагы суроолорго да бир башпагалы. Азамат Жаманкулов суроо бериптир. Кыргызстанда фрилансер кылып иштеп акча табуу кандай деңгээлде жана фрилансерлерге болгон талаптар дейт. Мен ойлочумун мурда дизайнер болуп иштеп жүргөндө, фрилансер болуп иштеп жүргөндө, эми фриланстын көп нюанстары бар бул жерде. Мисалы үчүн, бул жерде эгер өзүңдүн жанагындай дисциплинаң жок болсо, фрилансер болуп иштеп жүргөндө аябай кыйналасың да. Мен башында аябай кыйналчумун. Дисциплинаң болуш керек да. Анан фрилансер аябай оңой деп ойлошот. Оңой эмес. Кыйын деп ойлойм. Бир компанияда, студияда же компанияда иштегенден көрө кыйыныраак деп ойлойм да. Кыргызстанда деңгээли мындай. Азыр мен маркетолог болуп иштеп жүргөндө көп нерселерди байкап баштадым. Бизде Кыргызстанда, мисалы үчүн, бизге компанияларга келишет, продакшндар келишет. Биз силерге бир нерсе жасап берели депчи. Көп ар кайсы тармактагылар келет, рекламщиктер, ар кандай тармактар. Ошол эле блогерлер келишет, ырчылар келишет. Буларда ынчалык жанагы сатуу эмеси, культурасы, маданияты өнүккөн да. Кандай кылып сатыш керек экенин билишет. Бир жолдан дизайнерлер келген жок да. Мен силерге дизайн жасап берейин депчи. Анткени дизайнерлер биринчиден жана айткандай интроверттор, экинчиден сатканды билбейби. Анан биз дизайнерлер чуть-чуть художественный тармакка жакыныраакпыз дагы. Ойлонуп, идеяларды ойлоп жүрө беребиз дагы. Сатканды, өзүбүз сатканды, идеябызды сатканды, дизайнды сатканыбызды билбейбиз да. Эгер ошону үйрөнүп алсак, менин оюмча аябай чоң бизде возможностьтор бар. Анткени Кыргызстанда чоң компаниялар 2-3 дизайнерден эле заказ кылышат да, дайымачы. Конкуренция жок. Ошондой кылып, эгер талант болсо, навыктарыңар болсо, иштесеңер аябай сонун да. Ахмат Айпери Шукуровна деген да суроо бериптир. Чет элден заказ алып көрдүңүзбү? Ооба, чет элден заказ алып көргөнмүн. Чет элден бир убакта ошол чет элден эле заказ алам деп иштегенмин. Эч кандай айырмасы жок. Кыргызстандын клиенттери менен чет элдин клиенттери эч кандай айырмасы деле жок экен. Балким дагы кээ бир мамлекеттерде ойлошот экен, мисалы үчүн Кыргызстан болсо, же бир каякта Кыргызстан деп ойлошот да, бир Африка же бир Монголиянын четинде деп ойлошот да. Булар мисалы үчүн арзан эле иштей берет деп ойлойт кээ бирлер. Бирок чет эл менен иштеген аябай сонун, анткени ошол эле аларда албетте алар менен доллар менен иштешесиң, кичине культурасы башкача иштегенчи. Ошого жакшы. Бул жерде мисалы үчүн жана шрифттерди жасагандан кийин жана Canva деген сервистер бар эмеспи? Эмелерчи, маркетологдор көп колдонушат. Дизайнер эместерчи. Ошолор сатып алган да ошол шрифттердичи. Ошолорго деле жакшы баага сатылды ошол шрифттер. Мен ойлогон эмесмин.
ошондой компаниялар болот экен. Сурашат, дизайн эмеңди, шрифтиңди бизге сат депчи. Бизге мындай өзүңүн эмеге бир сервиске колдонгонго сат дейт. Сатасың, аябай сонунда булчу. Бир жолу жасап коесуң, шрифте сатыла берет алчу. Такшы, андан кийинки суроо отур эле. Ринат Акматов, Кыргызстанда дизайнерлердин коомчулугу барбы? Ооба, дизайнерлер бизде жана Телеграмда группалар бар. Мурда дизайн кежи деген сайт бар болчу, азыр иштебей калды жакшы. Дизайн кежи деген группа бар болсо керек. Телеграмда ошол жерге кирип койсоңуздар, бар дизайнерлер ошол жерде отурушат көбүнчө. Андан сырткары бизде Туса пиарщиков и маркетологов деген группа бар. Ошол жерге да маркетологдор, дизайнерлер жазышат көбүнчө. Мисалы үчүн ушундай дизайнерлер керек, эмелер керек деп ошол жерде да жумуш керек болсочу. Өзүңүздөр мындай офлайн жолугуп кандайдыр бир жолугушууларды өткөрүп турасыздарбы? Дизайнерлер кайсыл убактарда жолугушат? Менин оюмча эки чоң мероприятие бар. Бул Red Жолборсто ошол жерде Кыргызстан дизайнерлерин көрүп калам. Фестиваль бул Red Жолборс деген. Андан кийин Кыргызстанда чемпионат бар дизайн боюнча. Design Cup деген, designcup.org деген сайттачы. Азыр 2 жылда бир жол болуп калды. Мурда жыл сайын болуп турчу ошол чемпионат. Ошол чемпионаттарга катышсаңыздар болот. Ошол жерде бүт дизайнерлер катышат, Кыргызстан жакшы дизайнерлер. Жана бүткөндөн кийин награждение болот, ошондо бир мероприятие кылып, майрам кылышат. Ошол жерде чогулушат дизайнерлер. Сателикке отуруп калдык. Рахмат бөлүшүп кеткениңизге. Так, Бактыгүл Кожошовадан да кызыктуу суроо келиптир. Эгер сиз жумушка ала турган болсоңуз, кандай талаптарды коет элеңиз жумушчуга? Дизайнер ала турган болсом, мен эң биринчи караганым, биринчиден технический жагына көп карабайм башындачы. Анткени технический жакты үйрөнүп алса болот, оңой эле үйрөнүп алсаң болот. Мен эки нерсени карайм. Биринчи очередь ошол канчалык даражада креативдүү идеялар таба алат. Анткени креативдүүлүктү өнүктүрүү, аны үйрөнүү аябай кыйын да. Андан кийинки тарабы художественный жагы, канчалык даражада вкусу бар, канчалык даражада композиция менен эмелер менен иштеп алат. Бирок аны деле үйрөнсө болот. Ошол дизайнде ошону карамакмын. Анан албетте жанагындай эмелер бар. Дисциплина кандай, ошол жактардан бул аябай маанилүү нерселер. Анткени кээ бир дизайнерлер бар, аябай таланттуу дизайнерлер бар бизде, бирок дисциплина жок болгон үчүн өнүкпөйт да. Бираз жалпылык бар депсиңиз. Ооба. Мен өзүмдөн да ошондой нерсени байкайм. Башта кээ бир нерсени ошо графический дизайнга да кызыгып үйрөнүп жүрдүм. Анан кайра иллюстрация кызыгып ага өтүп кеттим. Анан UI UX кызыгып ага өтүп кеттим. Өтө эле жүрөм секирип бир багат тандап албай. Ал деген өтө бир проблемалардын бирөөсү, албетте. Бирок бир жагынан караганда бул жакшы да. Жакшы нерсе. Мисалы үчүн мен ошонтой болуп, сизге окшош эле мен деле аркачына секирип аягында маркетологко келип токтодум. Анткени билбейм, дагы башка нерсе өтүп кетиши мүмкүн. Анткени маркетолог ошол бүт информациянын бардыгын сага пайдасы тиет да, ошол көп нерсени көргөнсүң да. Балким ошондой эле сизге окшоп же мага окшоп ошону секирип, ар кайсы нерсени көрүп, аягында ошол бүт билген билимини бир нерсеге колдонушу мүмкүн да. Анан бул жерде бир сураптыр, Асия айым. Дизайн менен 1 жылдан бери алектенемин. Сиздер менен иштесем болобу? Эгер дагы башка кандайдыр бир ушундай адамдар болсо, сиздерден стажировка өткөнү мүмкүнчүлүктөр барбы? Кимге кайрылса болот? Албетте, келиңиздер бизге, биякта биз үйрөтөбүз, көрсөтөбүз. Бирок бизде канчалык даражада сиздерге ыңгайлуу болот, билбейм. Бирок байланышыңыздар, эч кандай суроо жок, келсеңиздер болот. Так, Шумкар Мойдуновдун суроо.
Ассаламу алейкум Дастан. Акча переводун кантип жолдорун табасың? PayPal же международный капчык барбы дейт. Шумкар, ассаламу алейкум. Бул Шумкар менин таанышым, досум. Дизайнер, азыр күчтүү дизайнерлердин бирөөсү. Кийинки жолу ушуга чакыра алам да. Биздин Кыргызстанда бир аябай чоң маселелердин бирөөсү ушул акчаны биз дизайнерлер, программисттер акчаны таба алышыбыз мүмкүн сырт жактанчы. Бирок бизге акчаны ошол тапкан акчабыз которгон проблема да. Анткени Pioneer деген, PayPal деген сервис бар. Мен которгончу, акчаны которгон. Бул дүйнө жүзү колдонот, мындай цивилизованный мамлекеттерде мындайча айтканда колдонушат да. Кыргызстан кошкон эмес ошолгочу, анткени силер сомнительный бир мамлекетсиңер деп кошкон эместен биз ошол PayPal'дан ала албайбыз да. Анан мен кайсысын колдонуп атам азыр? Pioneer деген бир сервис бар. Булар ошо PayPal'га окшош эле, бирок эмеси көбүрөөк, комиссиясы көбүрөөк. Ошону колдонсоңуз болот. Анан бирок бир проблемасы аны PayPal'дай популярный эмес. Кээ бир клиенттер менен иштешкенде айла жок айтасың, Western Union менен эле жөнөтүп ийдейсиң. Уяласың ошону айткандан, анткени что силер эмне деген жерде жашайсыңар дегендечи, PayPal жокпу деп. PayPal жокпу дегени WhatsApp'ың жок дегендей эле да бар үчүн. Да. Эми ал учурларда басып өткөн адамдар аябай түшүнсө керек. Мен өзүм андай международный переводду кылбаган үчүн. Ошол Pioneer деген бар, ушункар ошону колдонуп тур. Рахмат. Анан Акбер Шукуровнадан дагы бир суроо. Автордук дизайнга патент алынабы, налог төлөнөт да, Патент, налоговый патент айтып жатабы же мен айтып жатабы? Авторский патент айтып жатабы? Жакшы түшүнбөдүм, бирок ОП боюнча деле кыскача айтып коеюн. Дизайнга эгер сиз бир дизайн жасасаңыз, эгер ошону көбүнчө патенттебейт, албетте, дизайн патенттебейт, бирок логотиптерди обязательно патенттеп коюш керек. Эгер бир логотип жасасаңыз, муну компания өзү эле патенттеп коюшат, жасагандан кийинчи. Эгер бир жумуш жасасаңыз, аябай жакшы жумуш жасасаңыз, аны патенттеп койгонуңуз туура. Мен мисалы үчүн бир футболкаларга мындай дизайн жасап берген болчумун, ошол балдар ошол дизайндарды башкалар урдап жасай башташканда биздечи. Анан ошону айла жок барып патенттешкен. Бирок убакыттары көп кетет экен, жандай көп бюрократиялык эмелер көп да. Бирок кылып койсо болот. Борсок таңга каттуу шрифттериңизди кайдан көчүрүп алсак болот? Сабира айым сурап бериптир. Behance турат. Ошол жерден көчүрүп алсаңыздар болот. Behance менин жанагы эмеде описанияда бул жерде портфолионду жөнөткөн, ошол жерде бар. Ылыжанды скачать деген жер бар. Дизайн тармагында Азамат Жаманкуловдун суроо. Көздү көрсөтүү үчүн жана шыктануу алуу үчүн кайсы булактарды сунуштай аласыз? Ошол Behance'те көбүнчө ошол ар кандай эмелер бар, подборкалар бар, бул жерде избранныйлар бар, ошол жерге кирип турсаңыздар болот, дайыма ошол акыркы дизайн тармагында эмнелер болуп атат, жаңы нерселер ошол жерде чыгып турат. Андан сырткары Dribble деген сайт бар. Как раз ошол UI, UX дизайнерлер жакшы көрүшөт, иллюстраторлор жакшы көрүшөт. Ал жерге кирсеңиздер болот. Дагы азыр башка сайттар бар, эми кичинекей сайттар бар, бирок алар бар эле ошол жерден алышат да көбүнчөчү. Андан сырткары менин жакшы көргөн сайтым, менин оюмча көпчүлүгү жакшы көрөт, Pinterest. Pinterest'ти өзүңө мындай үйрөтүп алсаң, сен эмнени жакшы көрүшүңдү көрсөтүп алсаң, Pinterest сага жакшы нерселер көрсөтөт. Алгоритм аябай жакшы. Ооба, бизде негизи суроолор бүттү да, бирок да убактыбыз бар. Мен сиздин да өзүңүздүн көрсөтөм деген презентацияңызга аябай кызыгып жатам. Эгер убактыңыз болсо, көрсөтүп бере аласызбы?
Канча убактыбыз бар бизде? 20 минуттай. Так, анда мен демонстрация экраны кылайын. Так, азыр көрүп көрсөңүз. Ортодо жашыл кнопка демонстрация экраны дегенди басып. Бастым. Бир убакта ушу мен өзүбүздүн сотрудниктерге кылганмын, бул кандай кылып идеялар кандай кылып урдаш керек, неге негизи идеяны урдаш керек дегенчи. Бул жерде мен албетте урдаш керек деп айттым, бирок урдаш керек эмес, кандай кылып пайдаланыш керек да. Пайдаланыш керек бир тармактарды. Менде өзүмдө Pinterest'те бир секретный кылып койсоң болот го, жанагы бордторду. Ошол жерде плагиат деп өзүм жасап койгом да. Мен ушул нерселерден буюрса урдап алам депчи. Бирок ал жерде дизайнга байланышы жок нерселер деле көп да. Мисалы үчүн жөн эле бир скульптураны көрүп же болбосо жаныбардын сүрөтүн көрүп эле мен бир идея келип кетет. Аны көрүп башка киши ал идея келбеши мүмкүн да. Негизи бүт баары урдашат. Эң мен деген гений мен дегендер бүт баары урдаган. Мисалы үчүн ошол биякта мен Тарантинону айткам. Тарантино билесиздер, көпчүлүгү көргөн болсо керек кинолорунчу. Бул жерде как раз постерлер турат, кайсы кинолордон урдап окшоштугун урдап алгандыгынчы. Тарантино өзү деле урдадым деп айтпайт эч качан, бирок ушул кинодон колдондуң беле десе, ооба ошондон мен көргөм ушул деп. Прям көп жерлер бар да, окшош жерлерчи. Эми ушундай кишилер уялгандан кийин анан кийин бир Пикассону билесиздер, көпчүлүгү билет. Пикассо сүрөттөрүн көргөн болсоңуздар, бир убакыт келгенде Пикассо бир жаңыча бир форма таап, өзүнүн бир стилистикасын тапкан да. Анан ошону каяктан тапкан деген ойлор келсе, мынтип ойлоп отуруп алып туруп эле тартып койгон эмес да анычы, аны деген. Бир жолу ошол Францияда болгон окуя. Францияда бүт ошол дүйнө жүзүндө Африканы көпчүлүк колониясы болчу да, Африкачы. Ошол жерден чогултуп келген ушундай бир маскаларды чогултуп келип, анан көп нерселер чогултуп келишет да, ошол бир музейге көрсөтмө болот да, ошондо көрсөтмөдө Пикассо ушундай маскаларды көрүп калат да. Көрүп калып ошондой идея келет бугачы, ушундай кылыш керек экен. Анткени бул жерде бул мындай формасын эле алган эмес да. Бул жерде суть алган да, Пикассодагычы кантип алган. Мисалы үчүн масканы африканецтер эмнеге кийген? Өзүнүн эмоциясын көрсөтүш үчүн, коркутуш үчүн кээ бир жердечи, же ошол бир окуяны айтып бериш үчүн ушундай маскаларды колдонушкан да. Анан ошондон улам бир идея келген да. Пикассо ойлонгон бир өтө простой формалар менен эмоцияны берип атат депчи. Мен дагы колдонсом болот ошону деп. Анан бир ушундай бир чыгармасы бар. Ушул жерде көп ушул эмелер айтышат. Критиктер ушул жерден баштап колдоно баштаган депчи, ушул картинасынан баштап. Неге десеңиздер, башында карасаңыздар, бул сол жактан өзүнүн стилистикасында тартып келатып эле, бул эми көп убакыт иштешет да буларчы там. Анан бир убакытка келгенде эле, эң аягында оң жакты карап карасаңыздар, форма башкача болуп өзгөрүп кеткен да. Ушул ортосунда бир жерде маскаларды көргөн да булчу. Ошол жерден урдаган да, жасап баштаган. Андан кийин жана Герника деген чыгармасы, анан көп чыгармалары башкача бир формада жасап баштаган да. Азыр биз ойлошубуз мүмкүн, кичинекей бала деле тартып коет бул нерсени депчи, бирок ошол убакытта, биринчиден ошол убакта бул мындай революция болуп жатат эме үчүнчү, живопись үчүн. Ошондой сыяктуу эле бул Микеланджело, бул дагы чыгармаларыны башка скульптордордон урдаган. Эми бул аябай белгилүү гений десек болот. Ошол деле колдонгон башка чыгармаларды карап, мисалы үчүн ал жандагы чыгарманы башка бир художниктин атын унутуп калдым, ошол художниктерден урдап алып жасап койгон да, көбүнчөчү.
Эми мен айтканым өтө ушундай чоң кишилер ойлоп алышкан. Андан сырткары, эгер мына айтиге кичине байланыштуу, өзүңүздөр билесиздер, көп эле стартаптар, чоң компаниялар, Facebook болобу, башка компаниялар. Биринчи эмес буларчы, булар деген идеяларын угдап алышкан. Ошол эле жанагы эме деген кинодо, жана Facebook деген кино эле. Дэвид Финчердин ошол киносунда жана Facebook жөнүндө ошондо эле көрсөткөн, кантип урдап алган жөнүндөчү. Булар деле урдашат. Эч кандай жаман нерсеси жок. Бирок урдаганда эми менин айтканым туура урдаш керек. Бир нерсени улучшать этип коюш керек да, мындайча айтканда. Виды воров, кандай уруулар бар негизичи? Урдап койгон эле бул бир эме эмес. Урдагандан билиш керек кандай, то есть мастерлер бар да, кантип даражалар бар. Мен оюмча үчкө бөлөм мен мындай өзүмдүн оюм боюнча. Биринчиси бул дизайнерлер, дизайнер уруулар, анан художник уруулар, анан природадан урдаган уруулар бар да. Бул мисалы үчүн дизайнерлерден урдашат да көбүнчөчү. Башка дизайнерлерди карашат, мындай жасап, тигиндей жасаптыр деп окшоштуруп ушинтип урдашат да. Бул биринчи этапта. Буну деле көрсөтпөй кылып урдап койсоң болот да, мисалы үчүн. Анан кийин художниктерден урдаса болот. Художниктер була кичине башкача вдохновение, ошол илхам алышат да. Булардан урдасак болот. Художниктерден. Анда совсем байкалбайт анда биз урдаганыбыз. Анан табияттан урдасак болот. Табият кандай кылып жасаган? Табият негизи Кудайдын жасаган нерселери, бул аябай сонун кылып жасаган. Ар бир түстү, гармонияны табылгандан ошол түстөрдү колдонуш керек. Мисалы үчүн могу көпөлөктү эле кара цвет менен көк цвет кандай сонун колдонгон. Ушуну дизайнда колдонсо сонун болуп чыгат деп ойлойм. Вот самое главное урдаганда билдирбеш керек, кантип урдаганыңды, то есть кантип билдирбей урдаш керек дегендейчи. Мен көбүнчө дизайнерлерди билем, аябай көп көрө бергенде дизайндарды, анан бирөө дизайн жасаса карап туруп эле билесиң, могул жерден алганды точно депчи. Өзүң деле бир жерден аласың анткенчи. Мисалы үчүн мондай бир сүрөттү көрүп калганмын мен бир жолу. Жөнөкөй эле бир мындай поделки да, мындай ичтанда оюнчук болуп бир нерсе да, мындай илип кое турган нерсе да. Муну көрүп мен башка идея келген. Бул жерде лампочкага упаковка идея келген да. Ойлогом сразу эле бул жерде кагаздан ушинтип сонун кылып жасаптыр. Ичине лампочканы салып койсо сонун болуп көрүнөт экен. Плюс лампочка өзүнө жумурткага окшош болгон үчүн тооктон лампочка чыгып аткандай болуп, мындай бир идея пайда болгон да. Ошондой көрдүңүздөр, бул башка тармактан алып келинип аткан идея да. Дизайндан эмес, башка бир сферадан алып келип атам да. Буну бирөө мону көрсө деле, сүрөттү көрсө деле ойлобойт. Бул жерден урдап алыптыр дастан дебейт да эч качанчы. Мисалы үчүн мондай оюнчуктар бар. Эми баарыбыз эле билебиз, леголор балдар ойношот. Ушуну көрүп менде ушуну упаковкага кылса кандай болот деп ой келген. Мондай бир упаковка жасаган, бул йогуртка деп жасаган. Биринчи идея келген упаковка деген. Анан эмнеге жасаш керек, жасаса болот деп анан йогуртка жасаганмын да. Мындай бири-бириге сайып оюнчук болуп калат. Кичинекей балдарга ойношот, тамактан жейт, йогурт ичишет, анан оюнчуктан болуп ойноп кете берет да бул упаковка. Андан сырткары мына мисалы үчүн жанагы мен папкам бар дебедимби, плагиат дегенчи. Ушул жерде могул фигура турат азырчы. Эчтеке жасай элекмин, бирок просто ой келген да, мону сонун бир упаковка жасаса болот экен депчи. Муну азыр башка бирөө көрсө ойлобош мүмкүн ал нерсеничи. Бирок балким сизге башка идея келиши мүмкүн. Ушул эле сүрөттү көрүпчү. Бирок менде ушундай бир идея келген. Ушуну бир упаковка кылып, балким бир сокторго же бир упаковка, бутылка кылып жасаса болот го депчи. Ошондой сыяктуу эле ошол эле папкада турган сүрөт бар. Мына ошол эле поделка, ошондой эле жөнөкөй эле жасалган бир нерсе. Муну көрсөң өтүп кетесиң көрүнүп. Бирок менде башка ой келген.
салфеткаларга упаковка кылса болот экен депчи. Мисалы үчүн салфеткалардын үстүндө чыгып турат дайыма ак болуп жанагы влажный салфеткалар же болбосо жанагы ушундай кит кылып туруп эле формасыны 4 буштук болсо деле кит кылып жазып койсо болот. Үстүнөн суусу чыгып аткандай кылып. Башка жактан эле келип атат идеячы ушундай сыяктуу. Мондай нерсе көргөм, ошол папкада то же самое. Буну печеньега же чипсга упаковка кылып койсо болот деп ойлоп. Ушундай башка жактан алып келсеңиздер болот. Мисалы үчүн бир эки задачаңыз бар, ошо алып келип байланыштыра бересиз да. Бирок бирөө көрсө буну эч качан ойлобойт да. Конечно, стилистикасын башкача кылып жасаш керек албетте. Ушул сүрөттү көрүп эле, мисалы үчүн эмеге идеялар келген. Бул, по-моему, ушундай бар болсо керек. Эмеге реклама. Обувной, бут кийим саткан магазинге реклама депчи. Бул бирок жөн эле жасап койгон, реклама эмес да бул негизи. Ушундай сыяктуу бул азыр мен эсимде да жок, эмне идея болчу, бирок калтырчу. Унутуп калыптырмын. Бирок ушундай нерсе да, бул жерде эле бир идея келген, бирок унутуп калдым да. Ошо жазып коюш керек идеяларды. Жок, мисалы үчүн мондай жазса болот экен. Башкача идея келип кетти азыр. Ошондой эле мондай эмелер мороженое эмегечи наружный реклама. Ушул идеялар деле бул жерде айткым келгеним, ушул идеялар деле ошол дизайнер бир нерсени көрүп, ушундай кылып койсо болот экен деп келген да. Мисалы үчүн наружный реклама менен эмени байланыш киргизип атат да бири-биригечи. Наружный реклама менен бир архитектурный объекттерди кошуп атат да. Ошол главный айта турган нерсем, көп нерсени көрүш керек, жакшы сонун идеяларды көрүш керек, кантип сонун художниктер кантип идеяларды кантип жасашкан. Мисалы үчүн биз азыр картиналарды көрүп, же кинолорду көрүп, же бир чыгармаларды окуп түшүнбөшүбүз мүмкүн. Бирок ал жерде сонун бир идеялар бар. Аларды историясын окуш керек. Мисалы үчүн ошол эле живопистин историясын окуп туруп, анан кийин ошол жанагы Пикассонун сүрөтүн көргөндө анан бул ушундай кылып тапкан турбайбы деп ойлойсуң да. Эгер ошол историясын эмени билбесең, ошол убакыт кандай убакыт болчу билбесең, тарыхын билбесең, анда жөнөкөй эле сүрөт ал. Жөнөкөй эле сүрөт болуш. Эгер дагы суроолоруңуздар болсо, колуңуздарды көтөрсөңүздөр болот. Же микрофонуңуздарды жандырып суроо берсеңиздер болот. Так, ага чейинде мен ушу чөйрө алкагында бизде да бир долбоор бар, кутуча деген, ошону да көрсөтө кетсем болот экен, ушул темага байланыштуу. Так. Баса Дастан мырзанын инстаграмы, Дастан Мираж. Суроолоруңуздар болсо, же болбосо илхам алам десеңиздер, байкебиздин дагы инстаграмын көрсөңүздөр болот. Мен бүгүн баарын көрүп аябай кызыгып чыктым көп нерсесине. Ошол эле учурда бизде чөйрө алкагында кутуча деген дизайн, графикалык дизайн, веб дизайнга байланыштуу долбоор бар. Бул жакта ошол 3-4 эле адам кызыгып, кыргызча маалымат жок, Дастан мырза окшоп кыргызча шрифттер жок деген сыяктуу эле маалыматтарды кыргызча которуп, кыргызча постторду чыгарышат. Эгер сиздер да кошулам десеңиздер, ошол эле чөйрө сайтына кирип, так азыр. Өтө сонун. Ошол чөйрө сайтына кирип, бул жерде долбоорлор дегенге кирсеңиздер, ошол чөйрө алкагында коммерциялык эмес, бул жакта ар түрдүү адамдар, ар түрдүү кесиптин ээлери биригип кыргызча долбоорлорду чыгарышат. Алардын ичинде кутуча бул дизайнга байланыштуу долбоор.
ошол жакта Телеграмда канал бар. Бул жакта элдер бири-бирине кыргыз тилинде фидбектерди беришет десем болот. Жардам сурашат бири-бирине, балким колдошот бири-бирине, балким акчалай да нерсе жасап бериши мүмкүн. Мисалы ким ушундай логотип жасай алат, мага жасап бериңиздер деп ушул сыяктуу коммуникация болот. Сиздер да кошулуп, эгер кызыксаңыздар, уланып кетсеңиздер болот. Бизде ушундай. Дагы кимде суроолор болсо берсеңиздер болот. Жана Дастан мырза, сизге кандай десем акыркы сөз, балким өзүңүздүн каалап элеңиз, үй бүлөңүзгө салам жолдойсузбу? Сизге эркин микрофон. Биринчи очередь апама рахмат айтам деп. Биринчи очередь менин оюмча ошол жана 3 тармакты айтып атпадымбы? Креативдүүлүк тармагы деген акыркысы. Ошол нерсеңиз болсо, сизде эгер ошол нерсе жөн койбой жатса, анда ошону жасаш керек, ошону колдонуш керек. Идеяларыңыздарды албетте жасаңыздар. Мен ошол айтпаймынбы, маркетолог болгондон бери түшүндүм, бизге креативдүү, аракетчил, вкусу бар адамдар жетишпейт бизге. Иштегиле, бизге келгиле. Кыргызстанды азыр бизде жана креативдүү тармактарды өнүктүргүлө деп атпайбы, ошондой сыяктуу. Мен ошону түшүндүм, мисалы үчүн сырттан менен иштеп, биз өзгө экономикабызды көтөрсөк болот. Албетте оңой эле көтөрсөк болот, ошончу. Мен сиздерге ошо каалашым. Биринчиден биздин Кыргызстандын компаниялардын талаптарын кандырып, анан кийин сырттагы биз башка өлкөнү, дүйнө жүзүнү биз багындырсак болот. Оңой эле экен, анткени мындай ойлонуп көргөндө, дүйнө жүзүн алганда образованный, мындай интернет түшүнгөн, грамотный адамдар жашаган жерлер негизи дүйнө жүзүнө аз эле экен да. Мисалы үчүн алсак, Европа, Американы алсак, булар ушунчалык өнүгүп кеткендиктен алар көпчүлүгү жөнөкөй жумуштарды кылбай калган да, көпчүлүгүчү. Көбүнчө мигранттар кылышат, же болбосо ошол эле башка жактан келгендер кылышат. Андан кийин аябай көп мамлекеттер бар, аябай начар жашашат. Кедей мамлекеттер бар, ал жерде дизайн бир жакта турсун, интернет дагы жок болушу мүмкүн да. Анан кийин ушундай постсоветский мамлекеттерде шансы бар экен, мен карап көрсөм. Андан сырткары Индия мамлекеттери, Индияда аябай күчтүү болушат экен булар дагы. Анан кийин ол Таиланд, Филиппин, ошол жактагы балдар аябай аракетчил болушат экен дагы. Ушул өлкөлөр эле аябай дүйнө жүзүнүн дизайн тармактарын, ошол эмелерин чоң салым салып атат десем болот. Албетте азыр чоң дизайнерлер, художниктер жок ал жерлерденчи. Бирок 10-20 жылдан кийин пайда болот да, албетте. Ошондой сыяктуу эле биз Кыргызстан шансыбызды кетирбешибиз керек. Тилди үйрөнүп, дизайнды үйрөнүп, сырт жакка иштесек оңой эле да. Анан биз ошону сүрүп, проблемаларды көтөрүп, бирөөлөр күтүп отурбастан кылсак, мен оюмча кыйын деле жумуш эмес да. Туура, кошулам. Ошол чөйрө комуда дагы ошо сиздин айтканыңыздарды камтыйт десем болот. Ошол ар түрдүү адамдар биригип, кыргыздар келгиле, биргели, кыргыздар келгиле, бир нерсе жасайлы деген адамдар десем болот да. Дем башталып жатат. Бул албетте 1-2 адам сүйлөп калып кетет экен. Андан көрө канча көп адам болсо, канча көп адам сүйлөп эле койбой ошол нерсени да иш менен жазса. Жок, бул жерде мен оюмча бул акча маселеси бар да бул жердечи. Эгер акча тапсаң, кызыгып жасай бересиң да. Ошондой сыяктуу эле мен айткан, сырт жактан акча тапкыла, дизайнерлер, программисттер, UI UX дизайнерлерчи. Сиздер сырт жактан акча тапсаңыздар, сиздер кызыгып иштей бересиздер, ошол убакта өнүгө бересиздер. Сиздер менен кошо биздин мамлекет дагы өнүгө берет. Анткени сиздер сырттан акча алып келип атасыздар. Биз жанагындай мигранттарга ишенип атабыз, бирок мигранттар чындыгына алып келгенде сиздердей таба албашы мүмкүн акча, анткени алар биз ойлой беребиз, көп акча жөнөтүп атат Кыргызстанга деп, жок, көп эмес ал. Биз көбүрөөк акча табышыбыз мүмкүн. Ошого мен айтпайм, давай Кыргызстанды көтөрөлү дейм, жок.
сиздер акча тапкыла, өнүккүлө, навыктарыңарды көтөргүлө, клиенттер менен жакшы иштегиле. Сиздер байысаңар, ошондо Кыргызстандын экономикасынан көтөрүлө берет. Ачы өзүң өнүктүрсөң, мамлекет өнүгөт дегендей. Тура ошол. Анда эмесе бүгүнкү жолугушуубуз абдан кызыктуу болду деп ойлойм. Кызыктуу болду. Келип бергениңизге сизге рахмат. Бул биринчи жолу, бирок акыркы жолу эмес деп ойлойм. Чакырганыңыздарга рахмат сиздерге. Рахмат. Анда эмесе ушул менен жолугушуубузду аяктасак болот. Көрүп берген биздин көрөрмандарга да рахмат. Сөзсүз түрдө ой пикир калтырганды унутпаңыздар. Дастан мырзанын инстаграмында көрдүңүздөр, биздин инстаграм баракчаларда көрдүңүздөр. Баарыңыздарга рахмат. Бул видео запись, бул жолугушууда сакталат, YouTube каналыбызга чыгат. Анда эмесе кийинки жолугушууга чейин саламатта калыңыздар. Макул.